Талас облысында өтүп жаткан улуттук көчмөндөр оюндарына жалпысынан 150 ыктыярчы тартылган. Алардын 110 Манас Ордо тарыхый комплексиндеги маданий иш-чараларга бөлүнсө, калганы ден соолукту чыңдоо комплекси менен ат майданындагы өтө турган оюндарга бөлүнгөн. Чет тилин билип, спорт иш-чараларын уюштурууга жөндөмдүү ыктыярчылар өз милдеттерин кынтыксыз аткарып жаткандарына келген коноктор ыраазы. Ошондой эле оюндарды коомчулукка жеткизүүдө чоң орду бар массалык маалымат каражаттарынын өкүлдөрү үчүн да пресс-борбор уюштурулуп, журналисттер жогорку ылдамдыктагы интернет менен камсыз болушкан. Эртеңден тарта оюндардын башка түрлөрүнө болгон даярдыктар туурасында жеринде иштеп жаткан кесиптешим Айза Камчыбекова сөз кылат. Райкан Алканов атындагы ат майдандын аркы бетинде 2 күндөн бери кыл таймашкан көк бөрү оюндар өтүп жатса, берки бети өзүнчө кыргыз айылына айланган. Маалыматка ылайык, бул жерде жалпы 200 чукул боз үй тигилип, чыныгы көчмөн кыргыздын жашоосу чагылдырылган. Ошондой эле бул жерде улуттук тамак аштар дагы тартууланып, ак эле чекчен апалар, аксакалдуу аталар көздүн жоосун алууда. Бул ат майданга келген 2000 ашык көрүүчүлөрдөн сырткары өзүнүн соодасын жүргүзүп, тамак аш берип жаткандардын саны дагы аз эмес. Албетте, бир жерге чогулган мынча элди көзөмөлгө алуу дагы оңойго турбайт. Буга ылайык, күч түзүмдөрүнүн өкүлдөрү күчөтүлгөн тартипте 16 сентябрдан тарта иштеп жатышат. Ал үчүн атайын 1000 ашуун күч түзүмдөрүнүн өкүлдөрү тартылып, кошумча милициянын ардагерлери да ыктыярдуу жардам көргөзүүдө. Бул жайда жөө жүргөн милиция кызматкерлеринен бөлөк атчандар дагы ат майдандын айланасын көзөмөлгө алышууда. Азырынча эч кандай укук бузуу каттала электешет алар. Негизинен бизде Талас облустук ички иштер органдарынын бардык кызматкерлери бул иш чарага тартылган. Бүгүнкү күндө ушу иш чара майрамдары, ат оюндары болгон бардык жерлерге 600 жакын милиция кызматкерлери коомдук коопсуздукту көзөмөл кылышууда. Негизинен кечээ 15 сентябрдан баштап ички иштер органдарынын кызматкерлери күчөтүлгөн тартипке киргизилген. Ал эми ушу иш чара болуп аткан жерлерде коомдук тартип жакшы эле сакталууда. Эч кандай жарандар тарабынан мыйзам бузуучулук же болбосо укуктарды бузуу, тартипти бузуучулук катталган жок. Ал эми тазалык жагын ыктыярчылар милдет катары алып, оюндардан кийин ат майдандын айланасын тазалашууда. Мындан сырткары аталган ыктыярчылар алгачкы медициналык жардам көргөзүүнү дагы колго алышкан. Жалпы ыктыярчылардын саны 150. Алар 4 критерий менен кошумча чет тилдерди билгендер, конокторду тосуп алуучулар жана маалымат берүү менен тазалык жагын көзөмөлгө алгандар деп топ-топко бөлүнүп алышкан. Бүгүнкү күндө ошол улуттук көчмөндөр оюндарына деп жалпысынан биз атайын ыктыярчыларды кабыл алып жардам кылганбыз. Анын алкагында 250 ашык заявка келип түшкөн. Анын ичинен биз анкетирование кылып 150 ыктыярчыны тандап алганбыз. Бул ыктыярчылар ошол Талас облусуна жайгашкан университеттердин, коллеждердин, лицейлердин студенттери. Баары тең өз ыктыяры менен баягы мекен үчүн, жер үчүн деп баягы биз жакшыларын тандап алганбыз. Арасында активисттер, лидерлер, тил билгендер, бул ошол негизги тандап аткан критерийлер ошол болгон да. Мындай тазалык, тартип келген конокторду дагы көңүл кош калтырган жок. Алсак Калмамат ата. Ал 7 сааттык узак жолго карабай Жалал Абад облусунун Чаткал районунан атайын оюндарды көрүү үчүн келген. Калмамат атаны оюн гана эмес, тазалык дагы, тартип бузуулардын жоктугу дагы кубандырып жатат. Коомдук тартип өтө жакшы экен. Күзөтчүлөр жүрөт, баары тазалык жагы дагы аябай сонун уюштурган. Эми ушул эле ойдон кете берсин, тазалык элибизде тазалык чын ден соолук болсун, узун өмүр болсун. Ушундай оюндар ар дайым боло берсин. Эч убакта элибиз өксүбөсүн. Албетте, мындай масштабдуу иш чараны чагылдырууда массалык маалымат каражаттарынын өкүлдөрүнүн орду эбегейсиз. Андыктан ат майдандын жанына 2 боз үй тигилип, нукура кыргызча пресс борборда ылайыкташкан. Учурда бул пресс борбордо 130 жакын массалык маалымат каражаттарынын өкүлдөрү уюштурулган иш чараларды чагылдырууда. Негизи көчмөндөр оюндагы уюштуруу деңгээл бул жогорку деңгээлде болуп аткандыгын биз көрүп атабыз. Эми журналисттер үчүн негизгиси эле эмне? Биз үчүн интернет байланышы жана учурунда маалыматты өзүбүздүн редакцияга жөнөтүп туруу болуп эсептелет болчу. Эсептелет эмеспи? Анан биз бул жака келдик, келгенибизде журналисттер үчүн, пресса кызматкерлери үчүн 2 боз үй тигилиптир. 2 боз үйдө тең интернет байланыштары күчтүү. Анан өз учурунда маалыматтарды жеткирүүгө мүмкүнчүлүктөр түзүлүп атат. Эми быйылкы көчмөндөр оюнда пресс-центрлер аябай жакшы уюштурулуптур. Интернеттин ылдамдыгы жакшы, буюрса материалдарыбызды убагында жеткирип редакцияга чалып атабыз.
ушу даяр жакшы даярдашып болгон шарттар бар экен. Кыргыз элинин көчмөн маданиятын жана улуттук оюндарын жайылтууну максат кылган долбоор биримдикти жана коомдук диалогду бекемдөө максатын көздөйт. Дал ушул максатта 21 сентябрга чейин улуттук көчмөндөр оюндары улантылат. Эске салсак, бүгүн көк бөрү оюну улантылды, ал эми эртеңден тарта 9 коргол интеллектуалдык оюну старт алат. Ал эми массалык маалымат каражаттарынын өкүлдөрүнө түзүлгөн шарттарга ылайык пирамида каналынын кызматкерлери дагы өз убагында болуп жаткан иш-чараларды чагылдырууга даяр. Айза Камчыбекова, Жантай Макенов, Пирамида, Талас облусу.